Эс алуубуз эң сонун уланууда. Таңгы маал саат 7:30. Көлдүн жээги мынакей, мелмилдеп чалкып жатат көлүбүз. Экөөң мына үстүңөрдөгүнү алмаштырып түшүп алып түшүп койсуңар. Саламатсыздарбы? Саламатчылык. Эс алууңуздар жакшы өтүп жатабы, ойдогудайбы? Беш. Гүлнар эже, о, экөөң формаңар укмуш окшошуп турабы. Бизге ансамбль да керек. О, сонун эс алуу, море позитив алдык эртең мененден. Күндөр дагы, күн өткөндөн кийин көзүңө ушундай азыр бир эме болуп атса, күн өткөндөрдөн кийин, бир жылдан кийин көзүңө ушунчалык, ошол бир жылдагы канча разница берет. Ооба да. Сөзсүз, алып турган сөз. Сонун күндөр, бул бактылуу күндөрдүн, бактылуу мүнөттөрдөн көз ирмемдер өттү дегичең эле тарых болуп калат экен го, чиркин. Зато сонун сонун эс алдык, а. Топторду ойноп атабыз, бийди бийлеп атабыз, сууда чөмүлүп атабыз, бири бирибизге жакшы эмоцияларды тартуулап атабыз. Көл сонун, мындай чекеси таштак, бирок суу аябай тунук. Мынтип эртең менен балыктарды тутушат экен, чебактарды. Карагылачы, кандай сонун.